Салам, достор, каналыма қош келіңіздер. Сіздерді мен бүгін Қытай ашқанасына саяқаттап келуіңіздерді чақырам. Ай уағандай дамды тамақтардың бірі мясо по-китайски деп қойыт. Қычқыл тату татымалмен жасайбыз. Егер қызық болса, анда мен чоғы бірге оңыздар. Алғач 500 грамм уйдын етін турап 2-3 сатқа маринаттап қойоз. Ал үчін етті тандоуду жаш малдың жұмшақ етін алғаныңыз жақшы. Жана ешқандай майы жоқ, чарымдары жоқ етті тандау алсаңыз абдан соң болот. Егер чарымдары болса, кесіліп салғаныңыз соң болот. Бардығын ортоңқы өлчөмдө бирдей қылып, жақшына қайғылып, 4 бұрыштық қылып турап алауыз. Эми чай кашыктын учунан бир аз туз, кара мурч жана 3 аш кашык соя соусунан кошуп, жакшылап аралаштырып, 2-3 саатка маринаттап коюбуз. Ал эми кычкыл таттуу татымал үчүн бизге 1 чоң кашык крахмал керек, 15 граммдай болот. Жүгөрүнүн крахмалын алдым. Ошондой эле 80 миллиграмм муздак сууну куюп, аралаштырып алабыз. Бул жака күрүч кычкылынан да кошушат. Биз күрүч кычкылдын ордуна алма кычкылынан 30 миллиграмм куябыз. 70 миллиграмм соя соусунан жана 50 грамм кумшекерди кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз кумшекер эригенче. Ошо менен татымалыбыз даяр болду. Ал эми тамагыңыз даамдуу гана эмес, көрктүү да болсун десеңиз, анда 3 түрлүү калемпирди тандалсаңыз сонун болот. Калемпирлерди ортоңку өлчөмдө бирдей кылып чарчы туурап алабыз. Пиязды дагы калемпирдин өлчөмүндөй чарчы бөлүктөргө бөлүп, чоң-чоң кылып туурап алабыз. Ошондой эле 2-3 тишче сарымсакты майда туурап алабыз. Мен экөөн эле колдондум жана имбирдин тамырынан 10-12 граммдай кесип алсак болот. Бул бир 5-6 тилим болот майда. Ичке туурап алабыз. Ал эми ачуу калемпирден татымыңызга жараша, эгер ачууну жакшы көрсөңүз, анда бир кичинекей калемпир же болбосо жарымын деле кошсоңуз болот. Мен жарымын колдондум. Майда туурап алабыз бардыгын. Этибиз да даяр болду. Эми 200 миллиграмм өсүмдүк майын жакшылап ысытып алабыз. Жана биздин маринатталган этибизди 50 грамм крахмалга 2 бөлүп салып, аралаштырып алабыз. Жана ашыкча крахмалдарын күйүп салабыз да, ысык майга салып, куурап алабыз. Эттин жарымын ысык майга салып, куурап алабыз. Эки жагынан 3-4 мүнөттөн кызарганча кууруйбуз. Жана отуз эң күчтүү отто болуш керек. Жана ширелүү жумшак эт болсун десеңиз, анда 7-8 мүнөттөн ашырбаганыңыз оң болот. Андан көбүрөөк убакыт кармап койсоңуз, тескерисинче этиңиз катуу жана кургак болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан убагында чыгарып алабыз. Этти 2 бөлүп кууруп алдык. Эми кайрадан табага бир аз өсүмдүк майын куюп, жакшылап ысытып алабыз да, сарымсакты, имбирди жана калемпирди салып, бир аз кууруп алабыз. Көп куурбай биз бир 10-15 секундтай аралаштырып алабыз да, артынан калемпирди жана пиязды салабыз. Бардыгын чогуу эле салып, 5-7 мүнөттөй күчтүү отто кууруп алабыз.
Бираз уақыт қорып алғандан кейін қызыл қалемпер жана қара мұрчтан қошоз. Қалемпер менен пияз өтө жұмшарып бұшпаш керек, жарым бұшқанда ле қычқыл таттуу татымалды құяуыз. Алғач бираз аралаштырып алауыз, түйіне ұйып қалшы мүмкін крахмал. Жана татымалды құйып, қайнап чыққандан кейін дағы 1-2 минуттай аралаштырып тұрауыз. Қайнап баштағанда ле бізден татымалуыз қоюланып баштайды. Мына ошол кезде этти салып, дагы 1-1,5 мүнөттөй жакшылап аралаштырып алсак, тамагыбыз даяр болот. Жумшак ширелүү эт, кырсылдаган, жарым бышкан биздин жашылчалар жана кычкыл таттуу татымал менен өзгөчө даамдуу тамагыбызды ысык бергенибиз оң болот. Ошондуктан дароо баарын дасторконго чакыра берсек болот. Даяр болгон тамагыбыздын бетине кунжуттун куурулган даниктерин сейип койсок абдан сонун болот. Ал эми жашыл чөптөрдөн менимче эң эле ылайыктуусу бул кинза чөбүн себилеп, өзүнчө тамак катары берсек болот. Мен болсо бүгүн күрүч да бышырып койдум. Күрүчтүн рецепти менин каналымда бар. Ушул видеонун алдына шилтемесин калтырып коем. Ал видеону да көрүп алсаңыздар болот. Достор, эмне дейм, ушунчалык даамдуу тамак сөз түрдө жазап көрүшүңүздөр керек. Ал эми бул видео жакса, пайдалуу болгон болсо, анда лайк басып, каналыма катталганды унутпаңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар.